Түштүк Кореянын жүрөгүндө жайгашкан Тэгу шаары. Заманбап өнүгүү менен байыркы маданияттын айкалышы. Бул шаар медицинанын борбору, текстиль өнөр жайы жана сапаттуу билим берүүсү менен белгилүү. Тэгу жылуу абасы, коз табияты жана жаны тынбаган шаардын кыялына сугарылган жашоосу менен айырмаланат. Дал ушул жерде жаңы идеялар жаралып, жаштар кыялын ишке ашырат. Достор, ушундай кооз шаарда биздин Руслан мырза окуйт. Бул биздин биринчи каарманыбыз. Достор, эскерте кетчү нерсе, бул эфирдин жүрүшүн толугу менен биздин студенттер өздөрү ойлоп табышкан. Ошондуктан катуу сындабай колдоп коесуздар деген үмүттөмүн. Саламатсызбы? Алейкум салам. Жакшыбы? Жакшы, рахмат. Окуп аткандай болуп атат. Жакшы, рахмат. Жакшы эл болдуңарбы? Кудайга шүгүр. Сонун экен университетибизде шаарда аябай кооз экен. Мында бир четирээк жакка өтүп сүйлөшпөйлү байке. Макул жүрүңүз. Руслан мырза, Кореяга кантип келип калдыңыз? Канча убакыт болду келгениңизге? Мен Кореяга келгемде 1,5 жылым жүз болуп калды. Мен биринчи тил курсуна келгем, себеби мен Кыргызстанда тил окуган эмесмин, жана эч тил билбейт болчумун. Бул жакка келип 6 ай тил курсун окуп, андан кийин ички экзамен тапшырып, азыркы учурда бакалаврда окуп жатам. Жакшы экен. Анан ошол ички экзамен тапшырууда кыйын болдубу? Экзамен тапшыруу өзү кандай болду? Экзамен тапшыруу мен үчүн кыйын болгон жок, себеби мен жакшы даярдангандыгым үчүн кыйынчылык жараткан жок. Эмнеси кыйын болду? Кыйынчылыктар болот да биринчи келгенде. Сизге эң мындай ушу Кореяда жүргөндө кыйын болгон нерсе? Кыйын болгон нерсе бул биринчи кезекте тамак аш. Бул жакта халал тамактар аз, анан ачуу. Тамак аштан биринчи көйгөй болгон. Түшүнүктүү. Анан ошол эмне үчүн сиз Кореяны тандадыңыз? Мен негизи эле чет жакка чыгып окууга кызыкчумун, анан ушул Кореяга окууга тапшырууга мүмкүнчүлүк болуп, ошол себептен ушул жакка тапшырып койдум. Жакшы экен анда. Мырзаке, мен атайын сценарий жазган болчумун. Ошол сценарий боюнча тартып көрбөйлүбү? Макул. Анда эмесе кеттик. Салам достор, мен Абсатор Руслан. Кыргызстандын жеңил атлетика боюнча жаштар курамасында профессионалдуу түрдө машыгып, азыркы учурда Кореяда жүрөм. Жана өзүңүздөр көргөндөй мен спортту таштаган жокмун. Жана менин күнүм эртең мененки машыгуу менен башталат. Салам алейкум. Сен ким болумун дедиң эле? Кичинекейиңде канадагы бери. Азыр иштейсиңби ошол жериңде? Жан дүйнөң жактыргандай өзүң дагы бериле. Башкы максат жакшы тапса, эмгек аптап ташып жатса, аз келген Сиваздан катса, гам санамай жок санамай акча. Бүгүн алып эртең сатсаң түшөт пайда табылмактан. Достор, андай эмесе мен Кореяга кантип келип калганым, бул жакта кайсыл факультетте окушум сиздерге кызык болуп жатса керек. Эфирдин жүрүшүндө баарын сиздерге айтып берем. Бүгүнкү эфирдин башкы каарманы Абдысатаров Русланбек. Ал жеңил атлетика боюнча Кыргызстандын юниорлор курама командасынын мурдагы спортчусу. Учурда Түштүк Кореяда өз кыялын ишке ашырууга аракет кылууда. Русланбектин кыялы кандай дейсизби? Ал туризм багытында билим алып, Кыргызстанда дүйнөлүк деңгээлдеги мейманканаларды жана ресторандарды ачууну кыялданат. 어서오세요. 믹스브로스입니다. 무엇을 드릴까요? 카라멜 마키아토 주세요. 휘핑크림 올려드릴까요? 네. Кандай соны болмок деп кете кебиребиз кыялдана береби. Бирок аны күтпөй, муну күтпөй иштеп багым кек менен аппак сүттөй. Тирдейли эс алалы деп сүткө тойгон күчүктөй. Күнүзүңдү өзүңдү түттөй баштаганың үчүн көтөр алган жүктөй. Биздин күнүбүз мынашындай кофе менен башталат. Кыялымды көздөй баратамын жылдан жылга. Турбаймын тандадым күйлөндүм мылдам. Кыялымды көздөй баратамын жылдан жылга. Турбаймын тандадым күйлөндүм мылдам. Азыр китепканада сабакка даярданганча өзүмдүн университетимдин тарыхы тууралуу айтып берем. Тэкөн университети Түштүк Кореянын Кёнгсан шаарында жайгашкан. 1992 жылы негизделген окуу жай билим берүүдө теория менен практиканы айкылыштырып, студенттерге кесиптик тажрыйба алууга мүмкүнчүлүк түзөт. Университетте 8 негизги факультет бар. Бул факультеттер туризм, мейманкана иштери, калыбына келүү борбору, искусство жана башка тармактар боюнча сапаттуу билим беришет. Эл аралык студенттер үчүн ыңгайлуу шарттар жана колдоо программалары менен Тэкөн университети дүйнөлүк деңгээлдеги артисттерди даярдоого багытталган университет. Достор, анда эмесе факультеттер менен таанышууну баштайлы.
Мына достор, өзүңүздөр көргөндөй мен азыр китепканадан чыктым. Эми мен сиздерге факультеттер тууралуу айтып берем. Биздин университетте 8 факультет бар жана анын ичинен 3 факультеттин диплому Кыргызстанда жарабайт. Калган 5 факультет тууралуу мен сиздерге азыр айтып берем. Кана кетти достор. Бул жерде студенттер эртеден кечке компьютер оюндарын ойношуп, стратегияларды үйрөнүшөт. Анда эмесе сиздерге ичин көрсөтөйүн. Достор, ал эми биздин спортсмендер дүйнөлүк чемпионаттарга мына ушундай класстарда даярданышат. Достор, акыркы учурда киберспорт тармагы абдан өнүгүп жатат жана спортсмендер айына $1000 жогорку айлык майын алып жатышат. Сиздер да жакшылап ойлонуп көрүңүздөр. Достор, ал эми бул K-pop жана K-моделинг факультети. Eat up, I'll wake you up. Talk that shit, assuming on your lips. It's so sweet. Достор, бул факультет биздин университетте гана эмес, Корея боюнча эң белгилүү факультеттердин бири болуп эсептелинет. Достор, бул болсо ачпочулар факультети. Бул жерде аяктаган студенттер дүйнөлүк деңгээлдеги ресторандар иштей алышат. Руслан эни ушул факультет боюнча тааныштырып кеттиңиз дегенден биз сиздерге тааныштырып берели деп чечтик. Менин атым Тилек, бул болсо Бакыт. Биз анда туризм факультетин тааныштырууну баштайлы. Биз бул жерде биринчи борт коштоочулар бөлүмүнөн баштайбыз. Биз деген бул жерде конокторду кантип тейлөөнү, аларга кантип кызмат көрсөтүүнү биз бул жерден практика жүзүндө үйрөнөбүз. Достор, негизинен бизде Кыргызстан жарандары үчүн бул жерде казино ойногону болбойт, тыюу салынат, бирок чет элдиктер үчүн болот. Ошондуктан биз биздин кесипке ушул дагы тармак кирген үчүн болгон окуп үйрөнөбүз. Осозо йогон жусайо. Достор, бизде сабактар 30% теория жүзүндө жана 70% практика жүзүндө өтүлөт. Жана ошондой эле бизде сабактар англис жана корей тилинде өтүлөт. Камсамнida. Ничего рагасайо. Welcome to Taegyeong Hotel. Достор, бул жерде ресторан жана отель бизнес бөлүмү. Биз бул жерде бизнести туура башкарууну үйрөнөбүз. Достор, бизде өзүңөр көргөндөй ресторан жана чакын кофейнялар бар. Бизде окуу үчүн бардык шарттарды түзүп берген. Достор, биздин факультет сиздерге жакты деген үмүттөбүз. Руслан энибизге ийгиликтерди каалайбыз. Кореяга тапшырууга кызыккандар үчүн мугалимдерден тапшыруу жолдорун сурап берейин. Достор, бул болсо биздин чет элдик студенттерге караган Кимошик агай. Ури дехакё
에이전시 없어도 입학할 수 있나요? 아, 네. 에이전시 없어도 입학할 수가 있고요. 학생들이 우리 학교에서 요청한 서류만 잘 준비한다라고 하면은 에이전시 없이도 충분히 입학할 수가 있습니다. 아, 네. 그리고 그 제일 잘 공부한 학생들이 있으면 장학금 받을 수 있어요? 네, 저희는 다양한 장학금을 제공하고 있고요. 학생들이 입학할 때 한국어 성적이 좋으면은 좋은 성적에 따라서 장학금도 다양하게 제공하고 있고요. 그리고 우리 학교는 기숙사도 장학으로 무료 제공하고 있습니다. 아, 네. 얼마나 받을 수 있어요? 기숙사 많이 받게 되면은 우리 첫 학기는 무료로 들어올 수 있어요. 아, 알겠습니다. 네. 그리고 그 마지막 질문이에요. 네. 입학할 때 어떤 서류가 필요해요? 입학할 때요? 네, 입학할 때. 입학할 때는 뭐 고등학교, 키르기스탄에서 고등학교 졸업한 졸업장, 그 다음에 성적 증명서, 그리고 이제 재정, 네. 예, 네. 그런 기본적인 서류 외에도 추가적으로 저희 학교에서 요청한 서류들이 조금 있습니다. 그거 있으면은 예, 됩니다. 토픽 없으면도 괜찮은 거예요? 토픽이 없다 하더라도 저희 대경대학교는 자체 토픽 시험이 있어요. 네. 그 시험에 통과하게 되면은 토픽 시험이 없어도 입학이 가능합니다. 아, 알겠습니다. 교수님 인터뷰 주셔서 감사드립니다. 아, 네. 그리고 우리 학생도 대경대학교에서 공부도 열심히 하고 운동도 열심히 해서 아주 훌륭한 유학생이 됐으면 좋겠습니다. 그리고 많은 분들이 대경대학교에 와 주시면 좋을 것 같습니다. 감사합니다. Достар, мен сіздер үшін Корей достарыма қырғыз ырларын оқып көрдім. анда олардың реакциясын байқайды. 안녕하십니까. 저는 대경대학교 모델과 20학번 정태건이고 안녕하세요. 대경대 모델과 25학번 황재현입니다. 저희는 오늘 노래를 한번 들어볼 건데요. 한번 들어봅시다. 소울이 이깁니다. Sensiz kalsam duman kapta boylarımdı. Sensiz kalsam Tunguyukka vuruldum. Sensiz asman Çaşındı. 근데 일단 음색이 진짜 좋다. 음색이? 와. 미쳤어. 일단 더 들어보자. 하이라이트까지 한 거야. Sen bulgursun canımda. Bu seni biz 와, 미쳤어. Hamilin kalhanından nesimi Oylandım 아, 잠시만. 인정. 인정. 이 자식 잘하네. 와, 맛있네. Bu seni biz 와! Hamilin kalhanından nesimi Oylandım sencek Ortalığı koyup çek Şiştin mi, gittin mi Suyu üstü geçtin mi 와, 음색이. 와, 바로 나오잖아. 소울이 막. 와. Emnege şaşılıp unutulan gittin Aldım az kaldı yalnız koca yaştay Oruttum yürekti bir daha katpay Almadım başka menemen canı baştay Sana olmaz sesimlerim araşmay 바로. Bir sana varday Bakayım asmandan düşüyorsun apartay Yetkizme gelge seni buldum 온다. Come on. Bu seni 와우! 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 와. 퍼펙트. 이 음악은 편집한테 어때요? 이 음악은 음악 이거 좋은 것 같아요. 네. 미국
약간 딱 그 미국이랑 로스앤젤레스에서 래퍼들이 이제 하는 거 듣는 느낌 딱. 이거 우리나라에서 너무 유명한 랩 사람이에요. 가수예요. 노를란이에요 이름이. 롤란. 네, 노를란. 딱 아메리칸 스타일. 네. 딱 그 메기 래퍼 이름. 그 메기. 메이시. Руслан мырза, биз соц тармактардан, интернеттен атайын элге кызык болгон суроолорду алып даярдадык элек. Ошол суроолорду сизге берип кетсем болобу азыр? Макул сөз. Биринчи эле суроо. Бул азыр деле машыгып жатасызбы дейт. Ооба, азырдан машыгам. Азыр ушул өзүм университет жайгашкан Көңүстан деген шаардын жеңил атлетика боюнча курама командасына азыркы учурда машыгып жатам. Дагы деле машыгуулантып, профессионалдуу түрдө. Жашаган жокмун. Экинчи суроо. Кореяга окууга тапшыруу кыйынбы дейт. Кореяга окууга тапшыруу эгер ортомчулар аркылуу келсең оңой эле болот. Ал эми өзүңдүн күчүң менен өзүң тапшырсаң бир аз кыйын болуп калат деген. Бир аз кыйын болуп калат деп ойлойм. Бирок белки корей тилин билиш керекпи же билбей эле тапшырсаңыз болобу бул жака? Корей тилин билбей да тапшырсаң болот. Мен эч окуган эмесмин, бул жака келип, бул жака тил курсуна тапшырып, бул жакта үйрөндүм. Үчүнчү суроо. Студенттерге иштөөгө уруксат берилеби же кантип студенттер акча табышат дейт? Студенттерге иштегени тил курсунда окуган студенттерге уруксат берилбейт. Алар жумасына 5 жыл окушат, жана аларга уруксат жок. Бакалаврга өткөндө жумасына 18 сааттан 24 саатка чейин иштеген уруксат берилет. Жана кошумча жумуштар да бар, мисалы үчүн кандай десек, телефон алып сатып, ушул сыяктуу бирөөгө барып машинасын антип видео тартып берип, ушул сыяктуу да орусча айтканда подработкаларды таптаса болот. Төртүнчү суроо. Руслан мырза, контракт акысы кымбатпы, жеңилдиктери барбы? Аларды кантип алса болот дейт жеңилдик боюнча? Контракт акысында тил курсунда окугандарга баарына берди $2000. Ал эми бакалавр өткөндө сенин факультетиңе жараша бөлүнүп кетет. Жана $2000 башталып $3000–4000 чейин өйдө көтөрүлөт. Бакалаврдык. Бул 1 жылгабы же? Бул 1 жылга. Жок, 1 жылга эмес, 6 айга. 6 ай сайын төлөйсүң. Бакалаврдык 6 ай сайын төлөнөт. Түшүнүктүү. Жеңилдетүүлөрдү алсаң болот. Мисалы, жакшы окусаң, же мен сыяктуу спорт менен машыгып, жана активдүү катышып жакшы окугандарга жеңилдетүүлөр бар. Активдүү студенттерге бар, жеңилдетүүлөр сөзсүз болот. Түшүнүктүү. Анан бизден сизге сюрприз болсун. Биз атайын сиздин агайларыңыздан, сизге сабак өткөн агайларыңыздардан чакан интервью алганбыз сиз жөнүңүздө. Анда эмесе биргеликте байкайлы достор. 일단 성실하다라는 단어를 제일 먼저 쓰고 싶어요. 그래서 성실하고 그다음에 항상 밝은 미소로 항상 응하고 그래서 이제 마주보는 사람들이 마주보는 제 입장에서는 굉장히 기분이 좋죠. 항상 웃어주고 이제 수업할 때 이제 잘 들어주고 그것만으로도 참 감사한 학생이라고 저는 생각합니다. 지금처럼 이제 열심히 이제 잘 경청하고 그다음에 이제 잘 들어주고 그다음에 지금처럼 잘 웃어주고 항상 편안하고 즐거운 마음으로 수업에 임해주면 좋지 않을까 저는 그렇게 생각하고요. 그 다음에 학교 생활이든 한국 생활이든 다 지금처럼 말 그대로 지금처럼 항상 즐겁게 평안하게 그렇게 한국 생활 그 다음에 학교 생활 잘 지냈으면 합니다. 항상 그 부분을 응원하고 기도드립니다. 알겠습니다. Достор, биз бүгүн Тегу шаарынын борбору болгон Панолтаң станциясына келдик. Панолтаң станциясы бул жерде жаштар өздөрүнүн бош убактарын ушул жерде өткөрүп, жана сырттан келген студенттер ушул жерде эс алышат. Жанам, бассаң бул жака кирип көрөйлү. Баса айта кетчү нерсе, достор, бул Кореянын эң таанымал болгон оюн зоог автоматтары болуп эсептелинет. Бул жерде ар кандай кызыктуу оюндар бар, жана ошолорду ойноп мындай көңүлдөрүңөрдү көтөрсөңөр болот. Жүргүлө анда. 마침내 알게 돼. Oh baby,
Достор, Кыргызстанда бул оюндарды жаш балдар гана ойносо, Кореяда жашы улгайган адамдар да ойношот. Жакшы ойын болду. Сонун оюн болду. Мындай эме болуп, тер жазылып, жайылып. Көйнөк алышым керек болчу окууга. Көйнөктөр эскирип калган. Көйнөк карап көрбөйлүбү? Жүр, могул жерде жакшы кийимдер бар. Саат 11 болуп калыптыр. Достор, уши менен Кореядагы студенттин бир күндүк жашоосун көргөзүп бердик. Саламаттагыңыздар. Урбаймын тандадым гүлүндү мулдам Белымды көздө бар адам